Alternatifdüü energiya bulaktarındagı biri bul jılуулук насостору. Жылуулук насостору энергияны чыгарбайт. Ал жердин алдындагы абадагы суудагы жылуулукту өзгөртүп энергияга айлантып берет. Жердин алдында абада сууда катылган энергияны чексиз өлчөмдө жана бекер алууга болот. Жылуулук насосторунун өзгөчөлүктөрү. Натыйжалуулук жылытуу системасына 1 кВт өткөрүү үчүн 0,3 кВт электр энергиясын сарптоо жетиштүү. Экологиялык тазалык, зыяндуу эмиссиялар жок. Ошондуктан айлана чөйрөнүн булгабайт. Коопсуздук, жарылуу коркунучу жок, анткени ал күйүүчү отун колтонбойт. Көмүр кышкыл газын бөлүп чыгарууну азайтуу ниетинен улам дүйнөдө жылуулук насосторунун тездик менен жайылууда. Tesla компаниясынын прогнозу боюнча жылуулук насосторуна өтүү дүйнөлүк отунга болгон суроо талапты 22% азайтышы мүмкүн. Мен жаңы коно куй салам деп көп эле көп жылдан бери үмүттөнүп жүрчүмүн. Анан ушул үйдү баштаганына, биз үйдү бүткөнгө бир баштаганыбызга бир 3 жыл болду. Анан ошол 3 жылдын ичинде көп тренинг семинарга катышып, ошол жерден мен түшүндүм. Өзүмөн баштап, эгерде мен үйүмдө энергия эффективдүү кылсам, мен биринчиден көмүрдү аз колдоном. Экинчиден мусор переработка кылам. Соответственно, мен пластик, айнек, темирди кайра вторичная обработка кылсам болот экен. Бизде Караколдо азыр завод салынды, жаңы завод по мусороперерабатывающий. Ошого да мен өзүм салымды кошом. Мисалы үчүн көп турист келет. Мен эгерде мусорду сортировка кылсам, бул уже менин мусорум талаада барып жатпайт. Соответственно, бул кайра переработкалып, кайра иштетилет. Жана мен энергоэффективный тепловой насос деген бар. Анан ушул энергоэффективный технология менин үйүмдү азыр жылытат. Менин үйүмө азыр муздак алып келет. Менин үйүмө жылуу суу алып келет. Анан бул көп электр энергияны колдонбойт. Соответственно, мен электр энергияны азыраак колдонуп, өзүмдүн бюджетимди да сактайм. Жана азыр электр энергия тартышып атканда мен ошого дагы бир кандай бир өзүм салымым кошом. Бул суунун температурасын карап турат. Анан суу температурасы бир аз ылдыйлаганда бул өзү иштей баштайт. Соответственно, бойлер жакшы жылуулап болсо, бойлердин ичинде суу көбүрөөк ысык сакталса, бул иштебейт. Соответственно, силер электр энергия коротпойсуңар. Эгерде бир аз эле температура түшүп, мисалы үчүн менде гостевой дом, туристтерим келип душка түшүп, жылуу суу колдонуп, же болбосо кухня жылуу суу колдонгондон кийин суунун температурасы түшөт. Андан кийин бул эгерде күчү жетип баратса, бир блок иштейт. Эгерде күчү аз болуп баратса, экинчи блок кошулат. Ошондо ар бир тепловой насос 5 кВт-тан. 5 кВт эми бул эң жакшы нерсе да. Эмнеге дегенде, мисалы үчүн мен ошол ар бир комнатага бир аристондон койсом, аристон в среднем бир 2 кВт деп коелучу. Бир аристон. Менде 11 номер бар. Ошондо 20 кВт болуп келет. Бул 5 кВт-тан КПДС, коэффициент полезного действия, бул 15 кВт-тан ашык. Силерде мисалы үчүн тёплый пол болсо же радиаторлор болсо, ошонун ичиндеги сууну да жылытып берет. Жана силерге кондиционер керек болсо, ошол эле биздин террасага муздак абаны үйлөп берет кышында, же болбосо жайында кышында жылуу абаны үйлөп берет. Соответственно, бул обогреватель сыяктуу да иштейт. Бунун ичинен азыр суу жылытканга процесс жүрүп отурат. Ушу угуп отурсаңар, бул суу муздак абаны алып туруп, сууну алат дагы, анан жылытып кайра ушул трубалар менен кайра эле ушул бойлерге алып келет. Бойлерди атайын жылытып салганбыз. Анткени үчүн ичиндеги ысык тышка чыкпаш керек. Андан кийин бул жерде панель управлениясы бар. Ушул жерден биз температураны карайбыз. Температураны 60 градус же болбосо 50 градуска коюп койсок, бул тепловой насос өзү иштей берет. Булга көп акча коротпойсуңар эгерде колдонсоңор. Бул көп бузулбайт, мунун гарантиясы көп жылга болот. Анан азыр биздин өлкөгө көп жаңы технология келгенде бул тепловой насостор көп келе баштады. Кышында, январь айында эгерде биз көмүр менен жага турган болсок жана комнаталарды аристон менен жага турган болсок, светтики жол бол менен санап келгенде бир 30-40 миң сом болмок. Көмүр бир айдыкы минимально бир 4 тонна кетмек. Январь айында эң суук жерде. Тепловой насос менен светтики примерно бир 10 миң сом болот.
көмүрдүкү 1 тонна максимум. Эмнеге дегенде көмүр менен буга бираз жардам берип туруш керек. Эң суук күндөрдө тепловой насос бар эле КПДсы бираз түшөт. Но көмүр менен жардам бергенде уже экөө бириккенде аябай эле экономия болот.